Assalamu alaikum, qadırman görüşçüler, Mizirkeci kanalına tavuçları. 15 fevral 2022 жыл Чүй обасы Бишкек шаарына жақын Дача суу айылына келдік. Бұл жерде сіздерге көрсөтүүчү сатыла турган Европа аттарынан, жылкылардан көрсөтөбүз. Андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар. Каналда жаңы болгондор каналга катталыңыздар, лайк басыңыздар, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Бул атыбыздан эми сиздерге сатуучудан толук маалымат алып беребиз. Мындай тегиз жерде сиздерге боюн бир көрсөтүп коелу. Жануар. Мына койдук түздөп 1.70 экен, болот, жакшы. Жануарды байлап алсынчы ушул жерден сиздерге жакшылап көрсөтөбүз. Мына урматтуу көрүүчүлөр, эми байлап алдык. Мына ушул жерден сиздерге жакшылап маалыматын берип айтайлы. Алгач эле тишин көрсөтөлүчү. Ошондо бул канча жашта болуп калды? Жазга пышты. Тишин буз эле экен. 3 жашар, Бул келгенине канча болуп калды? Так, 3 күнү келди бул жерге, 3-үндө келди. Кече жакында эле келиптир да, ушул айылчы. 10 күндүн тегереги болуп калды. Азыр бул минги экен негизи? Жок, минилик. Документтери, чиби бары бар, Бардыгы бар, чиби бар, документи бар, полный бар. Породасы кандай болуп калат? Порода шлен да? Широн деп коет, Шилонский. Шилонский деген породада экен. Ден соолуктары, ичип жегендери жакшы эле болду? Бардыгы жакшы экен. Сиздерге жакындан бир көрсөтөлү, мындай кабактарынан. Азыр бул минги да, Жок, эми ким алса, өзү үйрөтүп алса болот. Биз мине элекпиз. Келгенден бери турат. Жакшы. Туяктардан көрсөңүздөр болот. Туяктары баары эле жакшы экен. Туяктары тик туяк, жакшы эле туяк. Азыр Польша жылкыларын көрүп атабыз. Польшадан келгендерди чоң улактарды, аламан улактарды ортого киргизип, аттарды жетелеп киргизип, жакшы чабып жатышат. Эгер сиздер ушундай атты издеп жаткан болсоңуздар, экрандан номерлерге чаласыздар, же болбосо ушул жерге келип өзүңүздөр көрсөңүздөр болот. Кыскача маалыматтарын айтып кетебиз да. Айтып кетсек болот. Мунун эми баасын канча дейсиздер? Баасын өзү бирөө заказ кылганына 10 күн болуп атат. Акчасын которо албай турат. 15,5 багылган болчубуз. Ошо если чоем кимге насип кылып буйруса, алып кете берсе болот. Ошондо айтылыш баасы $15,500, 15,5 деп атабыз. Эми бир аз келген болсо, эми кичине аларман келсе, сүйлөшүүлөр болот, Сүйлөшүүлөр болот. Бир аз кем болот. Сүйлөшүүлөр болот. Жакшы. Урматтуу көрүүчүлөр, айтылыш баасы $15,500 коюлуп жатат экен. Жакын болсо, келип өзүңүздөр жакындан көрсөңүздөр болот. Улаттардан карабайыр биелерине аргындаштырып урук алса өтө жакшы жылкылар чыгып жатат. Андыктан мен ойлоймун, сиздер издеп жаткан ат ушул деп. Сиздерге кыскача маалыматын берип атабыз. Эми бир аз бастырып коелу, баскандарынан бир аз көрүп коелу. Жануар. Өтө бир кооз жылкылардын бири экен. Ойноктоп турат. Демек, ден соолуктары баары мыкты экен десек дагы болот. Так. Такасы жок окшойт да? Жок, така кол элек. Жер тоң экен да. Жакшы. Өң түз деген дагы өтө көрүнгөндөрү өтө жакшы. Эми булар тандалып келет болуш керек. Тандалып жакшылары келген. Жакшы болот. Сиздерге дагы көрсөтүүчү жылкылар бар. Андыктан бизден алыстабай туруңуздар. Биринчи жылкыбыз болду. Кийинкисине кезек беребиз. 1 жаш 3 ай. 1 жашар 3 айлык жаш тай экен, көрүп жатасыздар. Бул эми породасы кандай? Кайсыл жактан келди бул? Польша бул да, Европа. Польшадан келген. Ооба. Ушу кечеки рейстекилер да. Бунун породасы кандай болуп калды экен? Булар деле ушу паспорттору бар, бардыгы. Негизи азыр толук паспортун карай албай шашып калдык да. Эгер алармандар келген болсо, баарын көрсөтөсүз. Баарын көрсөтөбүз, паспортун көрсөтөбүз, кайсынын экенин полный көрсө болот. Кыскараак бир кармаса боюн тартып койсок жакшы болот эле. Мындай байлап туруп көрсөтөлүчү.
Biraz аркараак жылдырып коесуз, Мына жерден коюп тартып жатабыз. Bir 65-66 десек дагы болот экен. Тишин көрсөтөбү? Тишин бир көрсөтүп койсок болот эле. Болгону Бул 1 жаш 3 ай болот. 1 жаштан өткөн. Эми ким алам десе өзү дагы келип жакындан көрөт болуш керек, Денсаулыктар кандай болду? Денсаулыктары аябай жакшы экен. Жегендери жакшы эле болду, жегендери полный баары жакшы экен. Мына Алайдын формасы экен, форма. Белгилүү Седалы 105 балуан жылдарга чаап жүргөн саткан Алайдын формасындай деп айтып жатат сатуучубуз. Чоң эле аттардай го бул. Болгону 1 жашар 3 айлык болуп жатат мына. Көрүп атасыздар. Мүчөлөрү өтө жакшы. Таяктары, казыктары баары эле тазабы? Таза, таптаза казыктары. Баары жакшы. Жеген ичкен аябай жакшы экен. Эгер чоң жылкы кылам, ушундай чоң аттардан кылам дегендер болсо, өзүңүздөр келип көрүңүздөр. Экрандан номерлерге чалып байланышып, толук маалымат алсаңыздар болот. Өзү дагы мындай как баш, курсактуу тайлардан экен. Бул дагы өсө турган болсо, өтө бир чоң аттардан болот. Ооба, Кудайым буйрса аябай чоң, жакшы жылкылардан болот. Мен баасын айтаңызчы, канча дейсиз бунун? Баасын 6,5 сурап атабыз. Эми кичине жолу 6,5 жолу бар. Алуучулар болсо, жолу болот. Кызмат бересиз. Кичине жол коюп беребиз. Жакшы. Сиздерге экинчи тайыбыз болду, көрсөткөн. Дагы башка көрсөтөбүз да? Көрсөтөбүз. Канча баш чыгат бул жерде? Дагы 3 баш чыгат. Жакшы, биз менен чогулуп туруңуздар. Кийинкисине кезек беребиз. Так! Урматтуу көрүүчүлөр, эми сиздерге мындай өспүрүмдөрдөн дагы көрсөтүп маалымат беребиз. Айтыңызчы, бул жашы кандай болуп калды? Жашы жазга 3 жаш болот. Бышты болуп калат экен да? Бышты болуп калат. Пародасы кандай бул? Бул Великопольский менен дагы бир немеси аралашма, бирок толук инемин аты да. Маалыматын берет алуучулар болсо. Паспортунун нелерин айтып берет. Бул кайсыл жактан келген? Бул Европадан келген. Бул да Европадан келди. Сындары жакшы көрүнөт жаныбар. Сиздерге жакындан жакшылап көрсөтөлү. Бул алеке мындай жеңил, аябай күлүктөрдөн. Атай ушундайлардан күлүктөрдөн дагы алып келген турбайсызбы? Ооба, ошо күлүктөрдөн алып келинген. Азыр жетелеп көрсөтөбүз. Баскандарынан бир көрөлү. Денсаулыктары жакшыбы, ичип жегендери? Булар бир 5-6 ай болду келгенде. Келгенине 5-6 ай болуп калыптыр. Астары жакшы эле. Бери жетелеп коесуз. Жакшы. Көрүнүштөрүн көрдүңүздөр, урматтуу көрүүчүлөр. Сиздерге кыскача маалыматтарын берип турабыз. Эми жаккан болсо өзүңүздөр жакындан келип көрсөңүздөр болот. Баасын айтайлычы, бунун баасын канча дейсиз? Баасы 3000. Долларга 3000 деп атасыз. Долларга 3000. Келишүүлөр болот. Келишүүлөр эми болот. Жакшы. 3000 долларга коюп жатат экен, урматтуу көрүүчүлөр. Соорусунан бир көрсөңүздөр. Так. Жакшы, кийинкиге кезек беребиз анда. Кийинкисин алып чыгарабыз. Биринчи өспүрүм болду. Бул деле ошо. Жазга 3 жаш болот. Басы 3000 доллар. Көңүлгө жаккандар болсо келип көрсө болот. Бою канча чыгып калат? Бою ошо 1.60-тын тегереги. Эми өтө ойнок колотпай кое албайт окшойбуз метр. Жакын бара албайбыз го деме? Жакын бара албайт окшойбуз. Бул кайсыл жактан келди? Парода кандай? Бул деле ошо Европадан келген. Жакындан көрсөтөйүн эми, урматтуу көрүүчүлөр. Сиздерге кыскача маалыматтарын берип турабыз. Жаныбар өтө бир курч өспүрүмдө келген. Көкүрөктөрдөн көрсөңүздөр болот, таяктары дагы мыкты. Казыктары баары эле таза көрүнөт. Сооруларынан көрсөңүздөр дагы болот. Бир-эки жетелеп бастырып коелу, баскандарынан көрөлчү.
Жануар бул дагы жакшы аттардан болгудай го. Сындары, көрүнүштөрү жакшы экен. Жакшы экен. Сындары бары, көрүнүштөрү жакшы. Буну үйрөтүп алса, өтө бир мыкты ат болгудай, Ошо аябай күлүктөрдөн жакшы экен. Ой, ойлаңыздар. Так секиреткен го, 4 бут менен бирдей эле. Баасын айтыңызчы, буну баасын канча дейсиз? Баасы ошо бул деле $3000. Долларга $3000. Жакшы. Сиздерге экинчи көрсөткөн өспүрүм болду. Сиздерге кийинкисин дагы көрсөтөбүз. Биз менен чогуу болуп туруңуздар. Үчүнчү өспүрүм дагы даяр болуп чыгып келди. Эми мындан маалымат береличи. Айтыңызчы, бул жашы канчада, кайсыл жактан келди? Бул деле ошо Европа, Польшадан келген. Жашы бул деле 2,5 жаш, жазга 3 жаш болот. Ошо жалаң күлүктөрдө бир үчөөнү тандап койдук элек. Буларды өзүнчө карап жатат турбайсызбы? Өзүнчө алып келип. Алып келип, өзүнчө карап. Ден соолуктары, жеген ичкендери бул да жакшы эле? Ден соолугу аябай мыкты. Жеген ичкени жакшы. Жүргөн турганы баары жакшы. Беркелер аябай эле чоң мындай болуп атат го. Биз мындай кичинерак күлүктөрүнөн да алып келип көрөйлүчү, кандай болот экен деп келген болчу да. Демек атай кардарлардын ар кимиси ар кандай ар ким ар кандай сен немени жактырат экенбиз, ошого карата ушундайларды алып келип күлүк жеңилдерин да бир көрөйлү деп. Бир эки жетелеп бастырып коелу, мындай кой берип баскандарынан көрөлү. Бер бастырып. Жакшы, басыктары жакшы эле көрүнөт. Эми сиздерге мындай жакындан бир көрсөтөйүнчү. Кабактарынан көрүп койсоңуздар болот. Сындарынан, мүчөлөрүнөн көрсөңүздөр болот. Мына буттары жеңил туяктардан да, ничке. Көбүнчө мына биздин баткендик туугандар, чүйлүк туугандар 5-5ке деген немеден. Ошого дагы көбү торпо кулакка, көбү бул жакка адам баласы ар кайсын тандайт экенбиз да. Ар кимдин табитине жараша алып келдим дегенсиз, өтө сонун. Эми бунун баасын айтайлычы, канча дейсиз? Булардын ошо үчөө тең эле $3000 деп чыгарып койдук. Баары бир баада, Баары бир баада. Сүйлөшүүлөр болот, жакшы кардал келсе. Жакшы кардал келсе, сүйлөшүүлөр болот. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге күлүк өспүрүмдөрдү өзүнчө кылып көрсөттүк. Сиздер да ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк автоунаалар болсо, биздин экранда номерлерге чалыңыздар. Сиздер үчүн ар дайым кызматта. Кийинки чыгарыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз. Аман туруңуздар.